2004-жылы бул союз убагында калып кеткен. Баягы незавершенный строительство болчу. Союз мезгили. Ооба, ошол мезгилде. Анан бул жерде мына болгон агрегаттарды биз ушу ремонт кылып туруп, эки агрегатты жүргүзүп, 2004-жылы суу чыгарганбыз. Бул жерде. Кеңсайга. Кеңсайга суу чыккан. Чыккан. Чыккан, ооба. Канча чыгардыңыз? Канча бир эле күн чыктыбы? Жок. Бир саат чыктыбы? Жок, бир 3-4 күн чыгарганбыз. Сууну. Ооба. Так. Анан кийин ошол бойдон калып кеткен. Бул эми баягы буяка необходимость болбош үчүн карап кеткен да. Анан баягы элдерге буяка чек берип, жол кылып, каналдарын жаңылаганда, 2011-жылы дагы ошол калып кеткен экен, частичный раскулаченный болгон. Анан кайтадан биз восстановить этип чыгарганбыз. Кимдин балансынан турган ага чейин? Биздеби? Бизден. А ким раскулачил? Эми мен аны толук айта албайм, бирок ошо көп жыл аралыгында болгон да, 2004төн 2011ге чейин. Балансында болсо, биз жооп беришибиз керек эле. Эми ошол мезгилде эми частичный баягы кээ бир нерселер жок болгон. Анан биз баягы комплектовать этип туруп, кайта 2011-жылы биз ишке бергенбиз. Дирекция заказ берди. Берип, ооба, дирекциянын немеси менен, заказы менен. А биз чыгарганбыз, андан кийин, ооба, сууну чыгарганбыз. Андан кийин бул жерде ДСРди курган адамдар иштеткен, баягы замачивать этип, тамбовкага иштеткен да, бир 2-3 ай иштеген. Эми баягы күнүнө баягы, ооба, непрерывный эмес, бир 2 саат, 3 саат, 4 саатка чейин иштетип, өчүрүп, сууну замачивать этип, тамбовка кылып, анан ошол бойдон токтоп калган, ошол бойдон туруптур да. 13 жыл болуптур да? Ооба. 13 жыл. Азыр биз мындай план курабыз. Кааласа, ушул жылдын этегине чейин, 1 ноябрга чейин 110 киловатт подстанция иштейт. Бир, таза суу чыгат. Эки, и поливке суу чыгыш керек. Үч. То есть биз Кеңсайды шаар кылышыбыз керек да. Шаар. Значит, для этого необходимо эмне жасашыбыз керек, ошо бизге түшүндүрүп айтып бериңиз. Биринчи, монун үстөрүнө тиги шипылардын эмесин, кровлясын тоңдоп, актап жасашыбыз керек экен. Дальше мына насостор үчүн. Бул жер ошондо 13 жылдан бери турат экен да. Насос 4195. Подъем 95 метрге чыгарат. 4000 суу сактайт. Насостор жаңы болчу. Анчалык деле иштеген деле жок. Кум деле эмес, таза суу менен иштеген да. Бул насостунда неме жок. Двигателин эгер мүмкүнчүлүк болсо, алмаштырыш керек да. Себеби двигатель көп туруп калган. Подшипник баббитовый да. Баббитовый, баягы баббиттин орду азыр эми баягы тердеп, кичине неме болгондон кийин, ржавчина болгондон кийин дальше иштетиш кыйын болуп калат. Себеби көп жыл туруп калды да. 15 жыл туруп калды. Ооба, көп жыл туруп калды. Специалисттер болсо, баарын ачып чачып көрсүн. Жана подшипниктерин көрсүн, тиги насосун көрсүн. Бир серамайды жууп, тазалап, актап сырдайлык. Өзүнүн жанагы жакшынакай бир эмесине, калыбына келтирели. Алар балдар менен сүйлөшүп, кызмат акыларын сүйлөшөлү. И ошого карап дальше иш жасайлы. Хорошо, мен содействие кылып берем. Сиз жардам бериңиз. Талайбек Бектурганов, эгер биз ушул насосун иштетсек, экөөбүз тарыхта калабыз да. Куда калса иштейт. Экөөбүз тарыхта калабыз. Бул эл үчүн болду. Ооба. Эл үчүн болду. Биз өзүбүз үчүн бердик, эч бир эме жок. Азыр мынакей 110 киловаттык подстанцияны тоже чуркап атабыз, сууну тоже чуркап атабыз, муну да чуркап атабыз. Эл үчүн ошол жака кичине мына Ошту разгрузка кылайлы деп атабыз да. Кудай кааласа, поливке суу чыгып калса, таза суу чыгып калса, подстанция иштеп калса, көрөсүз, эртең аяк город болуп кетет, шаар болуп кетет. Эгер эгер кандайдыр бир тетиктер керек болсо, биздин алыбыз жете турган болсо, мен өзүм ишканаман деле жардам берем. Эстелик сиздерде, бизден сиздерде эстелик болсун. Так, бул жагы көрсөтүңүздөр. Могул жерде трансформатор бар, мына сот муждагы. Телеферге, освещенияга, ушундайга. А бул дагы щит управления, именно агрегаттыкка. Анан учету бар. Эме кум түшпөйбү? Түшүп калышы мүмкүн, бирок щит турат. Өзү, ооба, биз болгон мынага чейинкисин тазалаганбыз да. Мына жер азыр жабык турат мынага чейин. Бул жакка өтүп өткөзбөйт. Бирок мынадан аркыга уже баягы просачка болуп, акырын акырындан ылайып атат. Кормубузду ушинтип мамлекеттин мүлкү каралбай калганда, наоборот, мен айтам да, мамлекеттин мүлкүчү, мамлекеттин мүлкү, наоборот, биринчи стадия болуш керек, биринчи орунда туруш керек. Любой ишканасы мамлекеттик ишканага барып, анан кийин, андан кийинки ступенькада частный ишканалар туруш керек. Эл барып, мамлекеттик ишканага барып, «А, бул мамлекеттики» деп сыймыктаныш керек. Караң, мына, мамлекеттики баштай бериш керек. Ручной көтөрүлөбү? Поступление. Поступление мына жагында эле. Баягы автомат коебуз. Так. Мына жер тазаласа эле уже. Ооба. Мынауга окшогон кир уже трубага толуп калды. Так, трубанын башы таза эле экен. Мына трубанын оозунда щит бар да. Могу жерде щит бар, дарбаза бар, дарбаза. Азыр мына шлюздарды көтөрөт и суу самотек. Самотек кетет. Азыр бул жерде суу жакшы, тиги жерди иштетпесе болот. Күздүн күнү суу каналда азайганда тиги дарбаза тозулат да. Перегораживающий дарбаза. Азыр Кеңсайда 800 гектар жерибиз бар. 800 гектар жерге плюс минус 100 миң киши батат. 100 миң киши. 100 миң кишинин батасын алабыз да. Аякты город кылып салабыз, Кудай кааласа. Сонун современный шаар кылып салабыз. Түшүндүм, болду. Түшүндүм.